Саламатсыңарбы де, Беку, саламатсыңарбы де. Сиздерге чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Силер дагы оорубагыла, ушундай кайрымдуулук адамдар көп болсун. Ушу жамаатыңыздарга рахмат, чоң рахмат де, балам. Мен айыгып кетейин, анан сиздерге жолугам де, балам. Чоң рахмат. Чогултуп берген акчаңарды, буюрса, бүт ушу балама кетсин, ушу балам айыгып кетсин. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Аллах үчүн бериле турган 50 сомдун берекесин айтайын. Кимдир бирөө Аллах үчүн 50 сом берсе, ушу 50 сомдун берекесин Аллах Таала ана ушу инсандын бирөөсүнө 500 сом кылып кайтарат, балким 5000 сом кылып кайтарат. Демек, акчаңыз эселеп кайтат. Кимдир бирөөнүн берген 50 сомунун берекесине үй бүлөлүк бакыт менен кайтарып коет. Сен бердиң садака, үйдө бактылуу жашайсың. Күтпөңүз, 50 сом берип койдум, 500 сом келбей атат деп акчаны күтүп отурбаңыз. Анткени ошол садаканын ордуна сизге үй бүлөлүк бакыт берди. Кимдир бирөөгө берген 50 сомдун урматына Аллах Таала сиздин башыңызга келе турган кырсык балелерди кайтарып коет. 50 сом бердим, 500 сом келбей атат деп отура бербеңиз. Сиз берген садаканын урматына Аллах Таала башыңыздагы балелерди кетирип койду.